Кутмандуу таңыздар менен, урматтуу теле көрүүчүлөр. Бүгүн биз сиздер менен капкейк же болбосо кекс жасайбыз. 6 штук жасоо үчүн бизге 2 жумуртка, 80 грамм май, коюлтулган сүт 80 грамм жана 1 чай кашык сода кетет. Жана ун. Унду биз көз өлчөм менен өлчөйбүз. Анда эмесе баштадык. 2 жумуртканы миксердин эң аз ылдамдыгында айландырабыз. Бир аз көбүк болгондон кийин буга май кошобуз. Эми коюлтулган сүттү кошобуз. Жакшы аралашкандан кийин 1 чай кашык соданы 80% уксустун эссенциясы менен өчүрүп алабыз. Ушул этапта өз каалооңуз боюнча ванилин же жана башка жүттүү жүттардан кошсоңуз болот. Биз кошпойбуз. Так. Эми эгер сиз капкейкиңиз жумшак болууну кааласаңыз, азыраак ун кошосуз. Ал эми бир аз катуураак жактырсаңыз, анда көбүрөөк кошсоңуз болот. Эми биз мындай идиштерге салабыз. Бул идиш менен духовкага бышырсак болот. Идишти толук кылып толтурбайбыз, жарымынан толтурабыз, анткени бул дагы көбүрөөк үстүнө чейин чыгат. Духовканы 150 градуска ысытып 15-20 мүнөт бышырабыз. Биздин капкейктер бышкычаңды, биз үстүн коздогу крем даярдайбыз. Ан үчүн бизге 33%-деги каймак жана сахарный пудра керек. Каймактан бизге 200 грамм жана сахарный пудрадан 100 грамм керек болот. Биринчиден биз каймакты бир аз аралаштырып алабыз, андан соң шекерди аз астан кошобуз. Миксериңиздин ылдамдыгы эң күчтүүсүндө туруу зарыл. Биз каймакты көптүрүп алгандан кийин буну кызыл түскө боёйбуз. Сиз өзүңүздүн каалаган түсүңүзгө боёсоңуз болот. Биздин капкейктер дагы бышып калды. Капкейктер муздап калды. Эми булардын баш жагын тегиз кылып алып салабыз. Кремди жакшылап аралаштырып алгандан кийин кондитерлик мешокко салып капкейктерибизди коздойбуз. Эгер сиз капкейктерди белекке берүүнү эңсесеңиз, момундай атайын кутучаларга салсаңыз болот.
салып даярдап алып, эми үстүн коздойбуз. Мындай таттуу шурулар менен коздоп койсоңуз дагы жакшы болот. Мынакей биздин капкейктер да даяр болду. Сиздердин дасторконуңуздар ар дайым таттууга толсун. Эгер сиз дагы ушундай жакшынакай капкейктерди белек кылгыңыз келсе, бизге заказ кылсаңыз болот. Биздин номерлер экранда.